Күнүнө бир 30-40 мүнөт басыңыз, чуркай алсаңыз, акырын легкий пробег чуркаңыз, келиңиз, кичине чогуу. Время именно 40 мүнөт? 30. Расстояние не важно? Расстояние не важно, жөн эле басып коюңуз жок дегенде күнүгө, бирок күнүмдүк болсун. Бизде Кыргызстанда через день ге аябай ошондой экен да, байкадым да, через день аябай популярный экен. Бир күн барат, эртеси эс алат, анан кайра барат. Анын эртеси той аш болуп калса, пропускать этсе, уже 2-3 күн пропускать этет. Ошо менен ритм, дисциплина жоголот да. Ошон үчүн менимче, күндө 40-30 мүнөт басасыз, андан кийин келесиз, акырын кичине жылынасыз дагы, разминка кылып туруп, акырын отжимание кыласыз. Мисалы, үч повторениядан, 15тен же бир 10 менен баштаңыз же беш менен күнүнө. Канча кылып алсак. Ооба, үч подходдон бештен кылсаңыз, 10дон кылсаңыз, анан турникти бештен үч подход, анан 10дон, мисалы, үч подход брусья кылып, ошол. Жетиштүү. Жетиштүү. Мисалы, бутка десеңиз, бутка обычный приседаниядан деле 10дон үч подход кылып коюңуз. Бут качать этилди, төш качать этилди, спинаны качать эттиңиз, то есть полный денеңиз иштейт. Анан чоюлуп коюңуз, болду, андан өтөр дагы эч нерсе кереги жок.